Toyota Grand Highlander, комплектация Platinum, 2.4 объем турбо, полноприводный, 5653 минимальный пробег менен, 98 500 дирхам стартовый ценасы. Передний часть машинаныкы таза боюнча, цвети дагы молочный окшогон цвет экен. Лобовой проекция 360 полностью бар. И ушул жериндеги стикер менен обои өзүнүкү оригинал, бесключевой доступ. Ичи ушундай богатый кожаный салондо, деревянный матовый панельдерде, электробагажник, подогрев руля, автосвет, мультируль, подрулевые лепестки. Бул жагында электрический щиток приборов, полная панорама, капитанское сиденье семиместный, достор. Так, задний эшиктин шторалары бар или антизанос, электроручник автохолд, режим езды бар, подогрев, обдув, большой монитор, JBL акустикада, старт стоп бар, достор. Беспроводной зарядкалар менен 10-ай 2023, ушул ВИН аркылуу Carfax'ын көрүш керек. Бир дагы airbag иштеген эмес. Машина вандализм, Carfax. Так, мына ушул задний эшиктин ички обшивкасын чечкен, задний климат контроль, задний подогрев, обдув. Ошо мына ушул жактан дагы обшивкалары жок экен. Подстаканники бар, достор. Машинаны только фиксация кылыш керек и задний багажник өзү жасалат, бампер алынат и мягкий часть жумуштары бар экен. Көрүңүздөр, машина жаккан болсо, байланышасыздар. Platinum, Toyota Highlander 2024.